Салам радиосунда жаңылыктар. Саламатсыздарбы, урматтуу радио угуучулар жана YouTube каналыбыздын көрүүчүлөрү. Эфирде жаңылыктар түрмөгү, аны менен мен Кудайберди Дуйшоев тааныштырам. Кыргызстан тажик тараптын кезектеги айыптоосуна жооп берди. Айдаркенде кар жаап, жашоочулар кечэтен бери жарыксыз калды. Чоң энесин өлтүрүүгө шектелип, небереси кармалды. Аксайда каза болгон ишкердин банктагы насыясы жабылды. Тоок фермасы калыбына келтирилет. Кыргызстан тажик тараптын кезектеги айыптоосуна жооп берди. Кечээ 19-октябрда тажик тарап Кыргызстанды чек арадагы кырдаалда курчутууга аракет кылууда деп айыптаган билдирүү тараткан. Кыргызстан УКМКнын чек ара кызматы Тажикстандын билдирүүсүндө көрсөтүлгөн маалыматтар чындыкка эч кандай дал келбейт деп билдирет. Анан калса Тажикстандын УКМК чек ара аскерлери атайылап маалыматты бурмалап, чек арага канатташ жашаган калк мыйзамсыз иш-аракеттерге баруусуна аракет кылышууда. Автотрал менен техниканын алынып өтүшү, тартылган сүрөттөрдү жарыялоо буга мисал боло алат. Тажик тарап бул сүрөткө комментарий берүүдө кыргыз тарап Баткен облусуна аскердик техниканы ташып жатат деген божомолду ойдон чыгарып айткан. Ал эми чындыгында болсо бул сүрөт 2022 жылдын 21-22 сентябрында техниканы чек ара сызыгынан Кыргызстандын аймагын көздөй ичкери киргизип, туруктуу жайына ташып кетүүдө тартылган эле. Тескерисинче 25 сентябрынан тарта тажик тарап ок атуучу позициялар даярдап жатат. Жергиликтүү калк окопторду казып, Кыргызстан менен чектешкен мамлекеттик чек аранын периметрин бойлой траншеяларды казууда. Кыргызстандын аба мейкиндигин бузуп, чалгындоо иш-аракетин жасап, дрондор колдонулгандыгынын 10дон ашуун фактысы катталган. Дал ушул Тажикстандын жарандары Кыргызстандын чек арага канатташ жашаган тургундарынын үйлөрүн өрттөгөнгө аракет кылышкан. 26 сентябрда тажик аскерлери тарабынан коюлган гранатага тажик жараны жарылгандыгы, Тажикстан аскерлери кезектеги чыр-чатак катталган учурда өз аймактарына чек арага мина коюп кире качканга даярданып жатышкандыгын кабар берет. Мындан тышкары жакын арада эле милициянын аттуу баштуу кызматкери Тажикстандын ички иштер министринин атынан аскер кийимин кийген белгисиз адамдарга мыйзамсыз иш-аракеттерге барууга жана чек арада жагдайга бүлүк салууга чакырык жасоо менен кайрылган видео жарыяланган. Ошондой эле Кыргыз Республикасынын УКМКсы Тажикстан чек арага өздүк курам жана техника ташылып жаткандыгын, ал максатта тез жардам автоунаалары колдонулуп жатканын, головной суу бөлүштүрүү жергесинин тушуна Тажикстандын позицияларына жарандык автоунаалар менен ок дарылар алынып жаткандыгын белгилейт. Жалдануучулар даярдоо, ошондой эле курал-жарактардын кампасын даярдоо үчүн тажик тарап мечиттерди пайдаланып жаткандыгын талашсыз айкындаган далилдер бар. Андыктан Кыргызстан УКМК чек ара кызматы коңшулаш кесиптештерин жетишкен макулдашууларды сактоого жана кол коюлган протоколдун пункттарын аткарууга, тынчтыкты сактап калууга чакырат. Айдаркенде кар жаап, жашоочулар кечэтен бери жарыксыз калды. 2022 жылдын 19 октябрь күнү аба ырайы кескин өзгөргөнүнө байланыштуу Айдаркен шаарында кар көп жааган. Натыйжада бак-дарактар кар көптүгүнөн сынып, электр чубалгыларына зыян тийгизип, электр энергиясын берүү үзгүлтүккө учурады. Аталган аймакка Баткен электр тармактары ишканасынын 3 бригадасы барып, 19 октябрь күнү саат 17:00 баштап үзүлгөн аба чубалгыларынын калыбына келтирүү иштерин ыкчам жүргүзүп жатат. Келтирилген убактылуу ыңгайсыздык тез арада калыбына келтирилип, электр энергиясы берилет деп айтылат Баткен электр тармактары ишканасынын басма сөз кызматы берген маалыматта. Чоң энесин өлтүрүүгө шектелип, небереси кармалды. 19 октябрда Сокулук райондук милициясына 70 жаштагы кемпир денесинде оор жарааттар менен райондук оорукананын жандандыруу бөлүмүнө түшкөндүгү боюнча маалымат келген. Келтирилген оор жарандарынын кесепетинен ал каза болгон. Бул тууралуу Чүй облустук ички иштер башкармалыгы маалымдады. Жүргүзүлгөн ыкчам тергөө амалдарынын натыйжасында шектүү катары каза болгон адамдын небереси 23 жаштагы жаран милициянын убактылуу кармоочу жайына киргизилди. Алдын ала маалыматтар боюнча чоң апасы небересин ичкилик ичесинде бурушканынан болгон деп айтылат маалыматта. Аксайда каза болгон ишкердин банктагы насыясы жабылды. Тоок фермасы калыбына келтирилет. Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров кечээ 19 октябрда Жоңорку кеңештин жыйынында
чек арадагы окуяда жабыркаган жарандардын насыясы тууралуу маалымат берди. Учурда жалпы сумма 13,5 миллион сомдук 250 кредит кечирилип, 2,5 миллион сом суммасындагы 13 кредит реструктуризацияланды, деди Жапаров. Ошондой эле Баткен районунун Аксай айылында Чакан тоок чарбаны чоң канаттуулар фабрикасына айланткан ишкер курман болгонун, анын дээрлик 9 миллион сомго жакын банктагы карыздары жабылганын айтты. Жапаров: мен бул ишканага жеке өзүм бардым. Канаттуулар фабрикасы калыбына келтирилет жана кеңейтилет. Бул маселе менин жеке көзөмөлүмдө, деди. Белгилей кетсек, сентябрда болгон кыргыз-тажик чек арасындагы куралдуу жаңжалда тажик тарап Аксай айылында ишкер Матиса Надировду өлтүрүп, тоок фермасын толугу менен өрттөп кеткен. Аталган ишкана Баткен районунун Баткен шаарынын калкын жумуртка менен камсыздап турган. Студияда жаңылыктар түрмөгү менен тааныштырган мен Кудайберди Дуйшоев. Андыктан биздин толкундан алыстабаңыздар.